Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар. Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылында турабыз. Кызыл Аскерден мына келишкен жоон жолпот сатууга чыгат экен. Алмаздын колунан сиздерге маалымат беребиз, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Алмаз маалымат берет буюрса. Алмаз, ассалому алейкум. Келиң, ака. Келдик. Ден соолуктар жакшы, иштер жакшыбы, саламат да. Жоон жолпусунан келген чоң ат келиптир, жаныбар, а? Жакшы ат келди. Жакшы ат. О, табролору дагы бар го, жаныбар, мунун. Бар, ака. Эми аттын маалыматын өзүң берчи бул. Аттын маалыматын берсек, мына жазга 4 жаш болду. 4 жаш. Ооба. 4 жаш болду. Кабак кашы. Жаңы салынды. Жаңы чабарбы? Ооба, жаңы чабар, ака. Улагы кандай экен мындай бул? Улагы эми бир эки улакта көрдүк, бул жерден алынган. Жакшы. Эми бул азыр эмнени көндүрсөң, ошого көнөт да, ака. Тарбияны кандай берсе да. Тарбияны кандай Бул берсе. кайсы жерден келиптир өзү негизи мына? Бул Табролоруна Россиядан. караганда, Россиядан келген. Токтотчу, мына табролорун тартып коелучу, жаныбар. 19, 75, 19 дейт. Конзаводдук экен да. Ооба, ака, конзавод ушу 2019, 75-номер, эмне түшүнбөдүм баягы. Төрт казыгы таза, төрт туягы. Туягы таза. Колун кеңири. Наракка буруп койсоң эми, мына жоон атты көрүңүздөр өзүңүздөр. Жуун болгону менен аябай жеңил ат экен, туугандар, өзүңүздөр да байкап турсаңыздар керек. Токтоп тура берем. Ошондо 19 жыл экен да. Ооба, ака, 19 жылы. 4 жаш. 4 жаш, ака. Жаны оозунда окшойт. Жаны оозунда. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү вообще жакшы, ака. Толобу мына? Үстүлөрү вообще толо. Минген адам вообще коркпойт да. Секин бастырсам, мына чаткаяктарынын сандарын да тартып коелу, туугандар. Мынакей, кличка койдуңбу, койбодуңбу? Ака, метрге койбодум, ака. Жок, кличка. Кличка мында атты карап эле Мустанг деп койдум, ака. Мустанг деп койдуң. Мустанг чыгат экен да бул чыгарылышта. Өзү конзаводдун жылкысы дедің. Эми жеңилигин көрөбүз. А бою канча чыгат? Ака, бою 1,65ке өлчөп алыша берет, ака. 65ке өлчөп ала берет. 70 деп баягыдай дебейт, 65ке өлчөп алып. Жеп ичкени териде турат буюрса. Жеп ичкени мындай териде турат. Качок ат экен, жаныбар. Эми немелерин көрөбүз, а. Аркасын бир сыйра. Мындай секин эме алсаң, ден соолугуна жооп бересиң буюрса. Ошол жактан бир бияка каратып кое берип коесуңбу, жеңилдигине бер, күбө болойлу көрүүчүлөр менен. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар, Мустанг деп кличка коюлуп турат го. Кое берчи бир узатып туруп эле. Мына узатып чабып кетти, өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Көчөнүн башына чыгып кетти чабып. Өзү дагы узатып чап десем, чабандес. Мына кайтарып келатат эми аттын. Болду, болду, а, жаныбар. Өзү чоң болгону менен мындай аябай движениелери жеңил аттай экен. Токтот эми, болду, болду. Жүгүрөм деп калды, а, сурап калды жаныбар кайра эле. Ооба, ака. Атты көрдүңүздөр, жеп ичине жооп бересиң. Такага кандай экен, өзүң такаладың, такалабадың? Ооба, ака, такалабадым, бирок бул кайпак байлат жоош экен да. Булга жоош. Ооба. Эми буга кошумча тарбия керек экен да бир аз, а? Эми жаш нерсе, ака, кошумча тарбия керек. Эмне кылсаң аны айтпа. Моюндарыны, кабак кашыны байкаңыздар аттын, өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Токтот эми, Мустанг, токтотчу. Баасын угайлы эми Мустангтын. Ака, баасын элдин чөнтөгүнө ылайык эле коем, ака. Алган ценама карап эле. Келген баага карап. Ооба, келген баага карап эле коем. 4300, ака. 4300. Доллар. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот, доставкалар, а? Номерлериңди айтып өтсөң эми. 772. +996 772 менен 77. 77. 13 93. 13 93 номери менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигит ушундай аттар насип кылсын.